Чарбак айылындагы номер 36 Султанбек Балтабаев атындагы орто мектептин имараты мындан 90 жыл мурда курулган. Дээрлик бир кылымга тетей имаратта окуучулар бүгүнкү күндө окуп келишкен. Базар Кургон районунун Арсанбаб ата айыл аймагындагы бул имарат түптөлгөндөн негизинен аба калайык ташып курулган. Зарылчылык болгондон улам 1965 жылы билим берүү мекемесине айланган. Ал эми 2021 жылы бул эски имаратты өзгөчө кырдаалдар министрлиги кооптуу деп тапкан. 1933 жылы ашар менен камак түрмө болуп курулган. Андан кийин бир канча жылдан 40-жы жылдары колхозго контора кылып берген экен. Ошо боюнча мына мектеп болуп иштелип жүрөт да. А корпус болгонбуз, Б корпусумузда мына өзүңүздөр көрдүңөр, 317 баламыз окуп атат. Жыл өткөн сайын окуучулардын саны көбөйгөндүктөн окуу класстарынын жетишсиздиги пайда болгон. Ошондон улам 2005 жылы 125 окуучуга ылайыкталган кошумча корпус курулган. Бирок бул дагы маселени чечкен эмес. Ушул күнгө чейин билим уясында 550 ашык окуучуларды 3 нөмөт менен кабыл алып келет. Элетте мектеп көйгөйү аябай куруч болгондуктан бул жерде окуучулар үйдү дагы мектеп катары пайдаланып келишет. А бул турак жайда окуучулар кадимкидей эле класс катары бир класста 20га жакын окуучу окуп келишет. Айыл жашоочулары мына ушул үйдү атайын өзүнүн макулдугу менен окуучуларды билим алышына уруксат берген. Сентябрда 5-6 класстар онлайн окуду, 17-синен баштап офлайн окууга өттү. Ушул үйдү жеке менчик үйлөрдү эмеге алдык окуганга. Ошо эме үйдүн ээлери Россияда болгондугуна байланыштуу окууга уруксат беришти. Бул бир корпус, дагы нар жакта дагы бир корпусубуз бар, ал дагы жеке менчик үй. Бул кананын ичи бир ысык болуп кетип жатат. Ошондуктан бизге жаңы мектеп куруу бергенди каалайбыз. Бирергилери батпай эле столдор жетишпейт, кетироп туруп окуйбуз. Анан бизге ушундай 2-3 кабаттуу мектеп курулуп калса, кыйналбай эле жакшы сабактарды алып жүрөт элебиз. Чарбак айылында көп жылдан бери билим берүү мекемесине болгон көйгөй натыйжалуу чечилбей келген. Аталган айылдагы мектепке болгон муктаждык бар экенин уккан билим берүү жана илим министри Догдуркүл Кендирбаева жеринен барып кабар алды. Учурда Кыргызстанда мектептерге активдүү көңүл бурулуп жатканын, ошондуктан бул маселе тез арада жолго коюуларын, элетиктердин мектепке болгон муктаждыгы чечилерин министр белгиледи. Бул боюнча эске алып, бул тизмеге берилген, быйыл кирди. Бирок бир маселеси бар. Ошол жер участогунун жоктугуна байланыштуу, себеп азыркы стандарттарда ошол 500 бала окуган жерде жок дегенде 1,5 гектар сан норманын негизинде эрежелер бар. Ошону кантип чыгабыз деп ошону токтоп турган. Бирок учурда ПСДС проектлик сметалык документтер иштелип жатат, ага республикалык бюджеттен дагы акчалар бөлүндү. Биз сөзсүз түрдө ушул мектептен тез арада балким кийинки жылы мектеп жаңы мектептин коңгуроосу кагыларына биз ишеним арталы деп мен ойлойм. Белгилей кетсек, Арсанбаб ата айыл аймагына караштуу Чарбак айылында 1300 кожолук, 5800 калк жашайт. Чарбак айылы райондун борборунан 45 километр алыстыкта жайгашкан. Канатбеков, Буркамбек Матов, Базар Кургон району.